коррупцияның қамыры шунчалық кеңейіп жайылған екен. Мына мамлекетте мындай чоң өлчөмдөгү акчага алдаганда болбошу. Коррупция менен айырышкан күрөш уланып жатат. Апта башынан тарта өлкө аймагында атталган жемкорлук фактылары жана бул багыттагы мыйзам бузуу аракеттеринин топтому менен тааныштырып, назарыңыздарда 7 каналдын коррупцияга бөгөт программасы. Саламатсыздарбы? Обирон жоопкерчилиги чектелген коомунун Дордой жана Орто Сай базарлары жери менен кошо мамлекетке алынды. Бул тууралуу Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети билдирди. Кеп Дордойдогу 6 гектар 42 сотка, Орто Сайдагы 1 гектар 68 сотка жер тууралуу болууда. Алар 3 миллиард 900 миллион сомго бааланган. УКМКнын айтымында Обирон жоопкерчилиги чектелген коомунун ээлери 1998-жылы ал жерлерди ижарага убактылуу алып, кийинчерээк тиешелүү кызмат адамдары менен сүйлөшүп менчикке өткөрүп алган. Бишкек шаарынын административдик жана шаардык соттору базарларды муниципалдык менчикке өткөрүп берди. Эми алардын кирешеси Бишкек шаарынын бюджетине түшүп турат. Базар ээлери чечимге нааразы экенин айтып, жогорку сотко кайрылышаарын билдирди. Египетте казак каймына аты бар уюшкан кылмыштуу топтун мүчөсү кармалды. Бул тууралуу Ички иштер министрлиги билдирет. Маалыматка ылайык, ал Каирде Интерпол тарабынан кармалган. 43 жаштагы казак өткөн жылдын жайында шериктери менен 25 жаштагы кызды алдап, унаага отургузуп, Оштогу мейманканалардын биринде зордуктаган. Кылмыштын оордугуна карабастан сот аны үй камагына чыгарып жиберген. Кийин шектүү из жашырып Интерпол аркылуу издөөгө алынган. Министрлик шектүүнү экстрадициялоо маселеси каралып жатканын кошумчалады. Ошто пара талап кылган сот аткаруучу кармалды. Бул тууралуу Ички иштер министрлиги билдирет. Маалыматка ылайык, ички иштер органдарына Ош облусунун тургуну мамлекеттик башкаруу системасындагы коррупция фактысы боюнча чара көрүү жөнүндө арыз менен кайрылган. Арызда райондордун биринин сот аткаруучусу унааны камактан чыгаруу үчүн 30 000 сом пара талап кылгандыгы айтылган. Факт Ош облустук милициясында катталып, топтолгон материалдардын негизинде кылмыш жаза кодексинин пара талап кылуу беренеси менен иш козголгон. Анын алкагында 28 октябрда Ош шаарынын аймагында акча каражатын алып жаткан жеринен шектүү кармалган. Колго түшкөн учурда андан пара катары алган акча каражаты табылган. Салык кызматы Ош базарынын аймагынан мыйзамсыз алкоголдук ичимдиктер сакталган кампаны тапты. Мекеме билдиргендей, кампаны текшерүүнүн жыйынтыгында 5710 даана жасалма акциздик маркалары бар арак табылып алынды. Азыркы учурда бардык материалдар мыйзамга ылайык чара көрүү үчүн укук коргоо органдарына өткөрүлдү. Салык кызматы өлкөнүн аймагындагы алкоголдук жана тамеки продукцияларын мыйзамсыз сактоону жана сатууну аныктоо жана бөгөт коюу иштерин улантат. Эскерте кетсек, акциздик маркалары жок 1000 даана чейин тамеки саткандар үчүн 65 000 сом, ал эми 1000 даанадан ашык саткандар үчүн 5 жылга чейин эркинен ажыратуу каралган. Салык кызматы ишкерлерди тамеки буюмдарын акциздик маркалары жок сатуудан баш тартууга жана продукцияларга акциздик маркалардын аныктыгын кылдат текшерүүгө чакырат. Борбор калаадагы Селмаш стадиону жана бассейни мамлекеттин балансына кайтарылды. Бул тууралуу Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети билдирди. Маалыматка ылайык, объектилер учурунда мыйзамсыз менчиктештирилип кеткен. Стадион менен бассейн Фучик атындагы парктын аймагында жайгашып, социалдык объект болгон. Аларды Фрунзе заводунун жумушчулары пайдалангандыктан Селмаш деп аталып калган. Менчиктештирүүнүн жүрүшүндө стадионго жана бассейнге жеке менчик укугун тастыктаган документ жасалган. Бул боюнча иш козголуп, комитет кызматкерлери сотко кайрылган. Соттун чечими менен 1 миллиард 800 миллион сомдук объектилер 3 гектар 60 сотка жери менен мамлекетке кайтарылды. Мындан ары кайтарылган социалдык объектилер Бишкектин тургундарынын жана коноктордун кызыкчылыгына гана пайдаланылары белгиленди.
Бишкектин Махатма Ганди жана Кулиев көчөлөрүнүн кесилишинде жайгашкан муниципалдык жер тилке бошотулду. Муниципалитет билдиргендей, жер тилкеде 5 капиталдык курулуш, 2 вагон, 1 контейнер, 1 сулуулук салону, 1 даарыкана, 1 чачтарач, 2 дүкөн, 1 тандыр, 1 ажаткана жана 2 мурда башка максатта колдонулуп келген объект бузулду. Бул объектилердин баары мыйзамсыз тургузулган жана узундугу 16 метр жана бийиктиги 2,5 метр болгон 1 кабаттуу имараттар болгон. Түндүк тарабында имараттардын узундугу 115 метр болгон. Белгилей кетсек, жер участогун бошотуу Бишкек шаарынын аймагында жерди пайдаланууну тартипке келтирүү жана өз алдынча иштетүүгө каршы күрөшүүнүн алкагында маанилүү кадам болуп саналат. Улуттук банк Кант шаарында жайгашкан кредиттик союзга айып салды. Бул тууралуу финансылык жөнгө салуучу орган билдирди. Маалыматка ылайык, кредиттик союзга мыйзам талаптарын жана Улуттук банктын ченемдик укуктук актыларынын талаптарын бузууга жол бергендиги үчүн 55 000 сом өлчөмүндө айып пул салынган. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети мамлекеттик бажы кызматы менен бирге Маңзат боюнча эл аралык каналга бөгөт койгонун билдирди. Ыкчам иш-чаралардын жүрүшүндө Пакистан, Ауганстан, Өзбекстан, Кыргызстан багыты боюнча метамфетамин банги каражаттарын өзгөчө ири өлчөмдө ташуу менен алектенген эл аралык банги топторунун иши аныкталды. 7 октябрда Бишкек шаарында чет элдик жаран кармалып, андан жалпы салмагы 67 килограммдан ашуун болгон 300 миллион сом суммасындагы метамфетамин банги каражаты табылып алынган. Кармалган чет элдик маршрут боюнча Кытайдын Гонконг шаарына Казакстан аркылуу келген метамфетаминди жөнөтүүнү уюштурган аныкталды. Сотко чейинки өндүрүштүн алкагында чет элдик жаран банги затын мыйзамсыз жүгүртүүгө шектелип, УКМКнын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Коррупциянын катары ушунчалык кеңейип жайылган экен. Мамлекетти мындай чоң өлчөмдөгү акчага алдаганда болбошу. Коррупция менен айырышкан күрөш уламчыдат.